Тойдун катышуучулары, кымбаттуу, урматтуу Эрмек, Махабат, коңшуңуздар кут болсун! Баардык туугандардын атынан жаңы кудалар Чыныбек куда, Жылдыз кудагый, Саку, Азыйкүл жана баардыгыңыздарды туугандарыбыздын атынан кулдугубуз бар демекчибиз. Баарыбыздын берген баталарыбыз, тилектерибиз кабыл болсун. Урмат, салтанат, алдыңарды мал басып, артыңарды бала басып, уучуңар өсүп өнүп, баарыбыз берген баталар кабыл болсун. Эрмек, Махабат, ушул келген меймандар ойдогудай отуруп, ичип жеп, жакшынакай майрамдап, сиздердин ойдогудай бүгүнкү кудалар узашсын. Анын үстүнө мурун 12ге чейин отурчубуз, бүгүн 10го чейин эле. Шашуу керек кичине кудалар деп коеюн. Той той кылансын. Баракелде, мени түшүнгөн ушул атабызга бир чоңураак белек алып чыгыңыз. Баракелде, ата, суудай узун өмүр, кылым карыкта көп жашаңыз. Алты башыңыз аман болсун. Экинчи каалоо тилек сөз кезеги. Так, мынау эжекебизди алып чыккым келип атат, келиңиз. А, улуулаппы? Так, кимиңиздер? Урматтуу, кымбаттуу кудалар, баардыгыбыз кулдук уруп кетебиз биз туугандардын атынан. Эрмек, Махабат, бүгүн абдан жакшынакай күн, эсте каларлык. Бул күн дайыма боло бербейт. Ушул алган келиниңер ынтымактуу, эки баланын ортосунда дайыма ынтымак орноп турсун, силерге жылуу чайын берип турсун. Салтушка, каражаным, кайнатаңды каныңдай көр, кайненеңди жаныңдай көр. Ол өзүңдүн эле атаң менен энеңдей, кайын деген эле бир кошумчасы болбосо. Ушуларды жакшылап барктап, баалап, сыйлап ал. Бактылуу болгула, өмүрлүү болгула, көп балалуу болгула. Баракелде, берек куту болсун, ак тилек кабыл болсун. Үчүнчү каалоо тилек сөз кезегин кимди? Бирөөңүздөр чыга калыңыздар же жаштардан, алыстан келгендерден бирөөңүздөр келгиле. Саламатсыздарбы, бүгүнкү кеченин коноктору! Эрмек аға, Махабат жеңе, коңшулар кут болсун, алган бүлөңөр ак жолтой болсун. Эки жакка сөз эмес, көч жашар жаштарда болсун. Урмат, салтанат, ойлогон ой тилегиңерге жеткиле, бактылуу болгула, ак жолуңар ачылсын, аман болгула. Алты башыңыздар аман болсун. Ардактуу шүңгүр уруусу, сиздер Эрмек атабызды жакшы тааныйсыңар да. Эрмек атабызды ээ тамгасы менен, орусча, кыргызча чырай берет, бир сөз менен мактап бергендер оригиналдуу белектер. Эрмек атабыз кандай адам? Абдан жакшы. Ээ тамгасы менен. Эң жакшы адам. Эң жакшы адам. Энергичный. Энергичный адам. Кай тургула? Эрктүү. Эрктүү адам. Эстүү. Эстүү адам. Элдик адам. Элдик адам. Эң жакшы адам. Эң жакшы. Единственный. Единственный. Ва. Эрмек эмгекчил. Эмгекчил адам. Элге кызмат кылган. Элпек адам. Элпек адам. Элдик киши. Элдик адам. Эң сонун адам. Эң сонун адам. Эң жакшы адам. Дагы? Үлгүлүү адам. Ээ тамгасы. Эмгекчил. Дагы? Эмгекчил адам. Өзгөчөрөөк. Эстүү ак. Эстүү адам. Баракелде. Эң эле жакшысы кайсыл болду деп ойлойсуз? Эмгекчил. Эмгекчилди ким айтты? Алдыга чыгыңыз, бир кадам. Анан энергичный өзгөчөрөөк болду, э? Энергичныйди ким айтып атты эле? Бирөөңөр чыккыла. Анан элпекти ким айтты? Элпекти ким айтты? А, сиз айттыңарбы? Билбейм мен ким айтканын деле. Үч оригиналдуу белек тапшырабыз. Ардактуу шүкүр уруусу, бар болуңуздар, өксөрбөгүлө, мындан да көбөйүңүздөр. Адамга жол айылдан башталат дейт. Алтын башыңыздар аман болсун, ар бириңиздерге той жугуштуу болсун.